Рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Биз Германия мамлекетинин Берлин шаарындабыз. Мына бул жерде биздин балабыз Айдар деген мына кыргыз жигит ушул жерде сборный командада, ошо жаштар, өспүрүмдөрдө ушул жерде ойнойт экен. Келип оюнун көрүп атабыз. Улан деген жигиттин баласы, Кудайым буюрса. Жашың канчада? 10. 10добу? Атың ким? Айдар. Айдар. Ойноп атасың, баарын утуп атасыңбы? Ооба. Молодец. Келечекте, Кудайым буюрса, кыргыздын туусун көтөргөн, биздин ак калпагыбызды дүйнөгө тааныткан ушундай бир уулдарыбыздан болсун. Бир ушул балага бир бата берип коелу. Омин. Омин. Кел. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Алла Таала Айдар балабыздын өмүрүн узун кылсын. Кудайым тегерегинде дайыма периштелер ороп, ушу атасынын көзүн кубанткан, кыргыз элибиздин желегин желбиреткен ушундай улуу жигит бол. Кудайым буюрса, келечекте чоң футболист бол, илимдүү, билимдүү, ыймандуу, эл жерге кызмат кылган, ата энеге кызмат кылган, ушундай жолуң ачык балдардан болушуңду Алла Таала өзү насип кылган болсун. Ата энесине кубаныч берсин. Ушу алыс жерде жүргөндө ушу балам деп эмгек кылып жүргөн ата энелеринин эмгектеринин үзүрүн көрсүн. Алла Таалам жар болсун, жардамчы болсун. Амин. Аллаху акбар.